Максим Бакиевтин жакын өнөгүм. Бир нече жыл анын башкы юристи болуп турган Алексей Елисеевтин адвокаттык лицензиясы 2010 жылдын 7 июнунда кайрадан жаңыртылган. Ал кезде өлкөнүн юстиция министринин милдетин жогорку кеңештин азыркы депутаты Аида Салянова аткарып турган. Башкы прокуратура Елисеевтин жактоочулук күбөлүгүн узартууда орун алган мыйзам бузуулар аныкталып, Кылмыш кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча иш козголгонун билдирди. Аныкталгандай, 2010 жылдын 7 июнь күнү Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине Алексей Елисеевтин атынан анын лицензиясын жандандыруу жөнүндө арызы келип түшкөн. Аталган арызды кароо учурунда юстиция министрлигинин кызмат адамдары тарабынан Елисеевке карата кылмыш иштери жана соттолгондугу жөнүндө Ички иштер министрлигинин маалыматтык борборуна суроо талап жиберилген. Бирок анын жыйынтыгын күтпөстөн жана башкы прокуратуранын Элисеевке карата кылмыш иштерин тергөө жөнүндө каттарын эске албастан, Кыргыз Республикасынын адвокаттык иш жөнүндө мыйзамынын талаптарын бузуп, 2010 жылдын 28 июнунда буйрук менен Элисеевтин атына адвокаттык лицензиясын мыйзамсыз жандандырылган. Кылмыш иши тергөө иштерин жүргүзүү үчүн Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетине жиберилди. Аида Салянова Элисеевтин жактоочулук күбөлүгүн узартууда эч кандай мыйзам бузуу орун албаганын бүгүн жергиликтүү маалымат каражаттарынын бирине билдирген. Вечерний Бишкек басылмасы буга чейин Элисеевтин лицензиясы тууралуу өзүнүн иликтөөсүн жазып, андагы маалыматтарга караганда 2010 жылы Элисеевтин жактоочулук күбөлүгү узартылган соң, аны Артем Иванов аттуу жаран ишеним кагазы аркылуу алып кеткен. Кийин Иванов Орусияга учуп кеткени белгилүү болгон. Андыктан Елисеев адвокаттык күбөлүгүн пайдаланган. Ошол эле Мегаком боюнча иш аракеттерди жасашы мүмкүн экени айтылууда. Серепчилер лицензияны узартуу аракети тез аранын ичинде ишке ашырылганынан шектенишүүдө. Справка алыш керек экен Министерство юстиции жанагы информационный отдел МВДден. Бул адам эч кандай сот иши жок экен, анан мындай ал справка жок экен информационный. Ошонун баарын күтпөй эле, бат-бат эле. Ана биз азыр билебиз, мисалы адвокатский эми угулу жүрөбүз да. Адвокат алыш үчүн бир жок дегенде бир 4-5 ай жүрүш керек экен. Ошо документти баарын күтүш керек экен да. Буга болсо бир 20 күндө эле бере салышыптыр. Аида Саляновнун Алексей Елисеевтин лицензиясын узартып бергени боюнча факт Белиз мамлекетинен келген документтерден улам маалым болгонун белгилей кетели. Мындан тышкары төмөндөгү фактылар дагы ачыкка чыкты. 2009 жылдын 9 июлунда Белиз Formation Service Limited компаниясы Southfield Management аталышы менен кайрадан түзүлгөн. 2009 жылдын 30 июлунда Алексей Елисеев Southfield Management компаниясынын биринчи директору болуп дайындалган. Нотариалдык күбөлүк 30 июль 2009 жыл. Мамлекеттик нотариус Эмиль Аргуэллес. Белиз, Борбордук, Америка. 2009 жылдын 14 августунда Альфа Телеком жабык акционердик коомунун 99% акциясы Центр Agent Stock Exchange жабык акционердик коомуна которулган. Бул ишкана Southfield Management'ке Альфа Телеком компаниясынын 99% акциясын өткөрүп берген. Елисеевтин жактоочулук күбөлүгүн узартууда мындан башка да шектүү жагдайлар көп экенин белгилешет. Берди личный министр берип атат. А бул лицензияны бул эмеге карагандай компетенциясына кирет экен да управление по адвокатуре и нотариату деген ушундай бир мекеме бар экен, ошолор бериш керек экен да. Анан кантип эле алар бербей эле бул личный министр берип атат. Албетте бул жерде ушу Аида Саляновадан аябай өзүнүн кызыкчылыгыбы же эмнеси ушундай көрүнүп турат да. Каратып отуруп калп айткан ушу Елисеев да беле боюнча эмес, бул мисалы жана күйөөсүн жөнүндө дагы иш, бир тууганды дагы бир иштер козголбоду беле, ошондо дагы эч кандай алар күнөөлүү эмес деп да өз убагында чыккан. Эми дагы бир калпы чыгып атат да Елисеев боюнча. Ал эми айрым саясатчылар бул маселени дагы тереңирээк кароо зарыл экенин, Елисеевтин жактоочулук күбөлүгүн узартууда мүмкүн алардын мурдагы достук мамилеси себеп болушу мүмкүн дешүүдө. Еще в 2013 году адвокат Икрамидин Айткулов. 2013 жылы эле белгилүү адвокат Икрамидин Айткулов Аида Салянова качкында жүргөн Бакиевтердин тарабында экенин билдирген. Ал Бакиевтер тууралуу башкы прокуратурага көптөгөн материалдар жөнөтүлүп, бирок Салянова алардын бардыгын ишти сыртынан караган сотторго берип, бул өз кезегинде Бакиевтерди алар качып жүргөн өлкөлөрдөн экстрадициялоо мүмкүн болбой калган. Алар ошол документтердин негизинде Бакиевтерди өткөрүп берүүдөн баш тартышкан.
Мына ошондон бери Аида Салянова Бакиевтердин үй-бүлөсүн калкалап келе жатат деген сөздөр коомчулукка тараган дейт эл өкүлү Ирина Карамушкина. Алексей Елисеев апрель инкылабынан кийин өлкөдөн качып кеткен. Ага өлкөдө бир нече кылмыш иштери козголуп, 1-май райондук соту тарабынан сыртынан 8 жылга соттолгон. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.